Дагы бир жолу кутман күнүңүздөр менен биздин урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн бизде мынакей куттуу студиябыздын коногу өзүнчө бир таланттуу айым, Айсул айым келип отурат. Саламатсызбы, Айсул? Саламатсызбы. Атаңыз менен? Жакшы, рахмат. Жалпы биздин көрөрмандар менен, жалпы кыргыз эли менен амандашып, саламдашып алсаңыз болот. Саламатсыздарбы? Маанайыңыз жакшы. Жакшы. Өзүңүз жөнүндө кененирээк айтып кетсеңиз дагы болот, тааныштырып. Менин атым Айсулуу, мен стоматологмун. Орусча сүйлөйм, да, просто словарный запас дегенде. Я, получается, родилась в Жалабаде, родилась и выросла, школу там заканчивала. Я, получается, танцевала еще тогда в народных ансамблях. Наша группа называлась, наверное, многие знают. И я потом школу закончила, поступила в медакадемию, пришлось завязать с танцами, хотя я это очень сильно любила. И потом я где-то после учебы увидела у однокурсницы в Инстаграме, в сторисах, то, что там у нас есть танцы, high heels. Я такая, ничего себе, у нас что, есть танцы? То есть можно просто приходить и ходить для себя? Она говорит, да. Я такая, все, записалась, я влюбилась именно в этот вид танцев. Я такая, все, пошла. И через полгода у меня хорошо получалось, и через полгода меня позвали преподавать в другой студии. Да, и я преподавала тоже там полгода. И через полгода мне потом предложили стать директором этой студии. Вот. И сейчас я стоматолог и директор этой студии. Мыкты. Бул азыркы тармакта медицина тармагындагы бийди дагы чогулуп кетип жаткан турбайсызбы ошондо? Ошондо баягы кыргызда айтат эмеспи, бирок менен эки коён да? Бир эле учурда эки жумушка жетишип атканыңыз бул эң мыкты. Эң эле сонун нерсе, анан көп убакыт талап кылат болуш керек. Эртең менен турар замат биринчи стоматология жакта. Ал жакта канчага чейин иштеп анан кийин үйгө барасыз? Ну, у меня получается через день у меня до обеда, через день до вечера. Также с танцами через день у меня днем, через день вечером. Жакшы. Азыркы учурда кайсыл жумуштан көбүрөөк ийгилик келет сизге? Бийденби же болбосо стоматолог жактанбы? Ну, так как я начинающий стоматолог, там чуть меньше, а танцы у меня быстро все пошло, то есть девочки еще больше, они начинают звать своих подруг. Но эта сфера, она, мне кажется, больше из-за того, что я больше удовольствия получаю, я больше туда энергию отдаю, и там и, наверное, больше отдачи. Жан дүйнөңүз бийден рахат алган үчүн ошо бийден көп эрге алат экен. Эң мыкты. Жакшы. Анан негизи үй бүлө жаатында кандай, бойдоксузбу же турмушка чыккансыз? Бойдок. Бойдоксуз, жакшы. Бойдок болсоңуз ошон үчүн багы убакытты дагы эркин колдонуп, өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө жаккан бий менен. Бул негизи азыркы учурда сиздин алдыңызда канчалаган окуучу бар? Ой, где-то 20-25 вот. Да. Анан биздин баягы интернет баракчаңызда караганда баланс деп аталат экен да, бийче бул. Баланс деген негизи кандай чечмеленет? Ал эмнеге чечилсе көбүрөөк? Ну, наша вообще миссия в том, чтобы дарить девушкам внутреннее спокойствие. То есть они работают, баланс да, женщины, да, чтобы внутри был баланс. То есть чтобы и в физическом плане у них было все хорошо, то есть здоровое тело. И у нас, получается, есть йоги, даже вот наш high heels, он все равно дарит вот женскую энергию, прокачивает женскую энергию, свою сексуальность. Это тоже для женщины первая необходимость, да. И если прокачиваются все сферы своей жизни, то, конечно же, в жизни будет баланс и как бы баланс. Баланстан көп нерсе турат. Кесиптеш, сиз билесизби ошо high heels деген бийдин түрүн азыркы учурда аябай популярдуу болуп жатат. Анан мен дагы карап, ошол курстарды карап, high heelsке барып, кызыгып көргүм келди эле да. Анан кандай ден соолукка кандай пайдасы бар дегендей. Получается, мы вначале разминаемся. Это в первую очередь растяжка, разминки. И
потом уже учим танец. То есть эти танцы нацелены на то, чтобы их там где-то 1-2 урока вот так повторили, и дальше уже идет новый танец, чтобы если да, вдруг кто-то записывается, да, они не были такого, что, о, блин, я что, на середине пришла, я же не знаю, не успею, чтобы вот этой вот неуверенности не было, мы вот так делаем. Жаңы бийлерди үйрөтүп турат экенсиңер, э? Да, каждый раз новые. И... Ошондо бир бийди бир канча күндө коесуңар? 2? Ну, в зависимости от того, насколько быстро ученица это все улавливает. Если все быстро, можем и за день закончить. Если чуть помедленнее, если сама хореография чуть сложная, то где-то 2-3, иногда бывает на 2 недели. Вот. Жақсы, бұл эмне деп аталат азыр? High heels. High heels деген бул Кайсыл тилден келип чыккан? Ну, это англис тилинен келип чыккан. Получается, это высокие каблуки, то есть танец на высоких каблуках. Танец на высоких каблуках, да? Это не стриптиз, это ничего такого, просто современные танцы, да. Современный, обычный эле бий. Бирок ал жерде мен түшүнүшүм боюнча жаланган айымдар. Айымдар, жаланган. Бирок бар мырзаларда бийлегендер, бирок азыркы учурда башка өлкөлөрдө болуп жатат, мырзалар бийлегендер барбы? Нет, у нас есть мужчина, хореограф. Его зовут Макс. Вот у него тоже. Макс Тохтоналиев. Нет, просто Макс. Тоже мындай, ал обычный эле мырзабы же бир аз назигирээк? Обычный эле, он, знаете, выглядит, конечно, может быть там 50/50, да, но он очень мужественный. И я скажу, что он такой джентльмен. Жок, бул дагы бир спорттун түрү катары да, бул да бир талант да. Анан түшүнөм, ал дагы бир талант өзүнчөчү, бирок негизи мен деле бийлейм. Мен баягы келбетимди көрүп ишенбешим мүмкүн да, көбүнчө бул бийлейм. Мындай болгону мен аябай гибкиймин да, тоже мындай аябай бүт нерселерди орноштурам. Анан бизде деген интернет жаатына карасаң, баягы мырзалар дагы бийлеп калатмыз, өзүнчө бир кыздарды коюп алып, бир мастер-класс көргөзүп, ошол сыяктуу бизде деле бийчилер бар. Ошон үчүн сиздин баракчаңызда мен жаланган айымдарды көрдүм да. Анан айымдарды көрүп, жалаң айымдар бийлейт окшойт деп ойлоп. Барбайт окшойт. Мен барбайт окшойт. Жакшы, аябай сонун. Анан бул негизи жан дүйнөмдө бий деп атпайсызбы? Бийге барам, ошону үйрөтөм, мен ошол менен жашайм. Анан стоматология, бул медицина жааты кайдан келип чыкты? Ну, вообще, я с детства, то есть я была с мамой ближе, то есть мы с ней на работе, а она у меня стоматолог, косметолог. Я тоже ей отчасти помогала, и пришли мы с мамой к тому, что я стану косметологом. И чтобы быть косметологом, нужно было заканчивать тоже медицинскую. Я такая, я личфак не хочу заканчивать, там долго учиться, да, и в итоге мы решили на стоматолога, потому что стоматологи тоже это медицинское образование, да. Можно, когда закончить, уже заняться косметологией, но сейчас уже запретили, там только уже через личфак. Вот. Но я пока училась на стоматолога, я передумала и решила стать стоматологом. Стоматолог бул деле негизи оңой жумуш эмес да. Азыркы биздин заманда, азыркы убакытта бул ар бир жаранга аябай керектүү профессия болуп атат. Себеп дегенде ар бир, мисалы үчүн, азыркы жаштардын арасында баягы темир салган эмне деп койсо эле? Брекет деген аябай модага айланды. Ошону мындай тиши түздөлүп атабы же кыйшайып атабы, айырмасы жок, эң керектүүсү ошол оозунда турса болду да, ошону тагып алып модага айланып кетти дегиңиз келип. Ошого аябай неме кылам да, себептен мага ал нерсени эми Аллах буйруса мындан арыда эле кереги жок болсун, мен негизи тишим аябай түз да, мен мактанып кетебиз. А как быть тем людям, у которых неровные зубы? Бирок ошону айтып аткан нерсем бул баягы тиши түз адам деле тагынып жүрөт да. Нет. Мен ошондой 1-2 адам көрүп калдым. Ну, кажется, что ровно, а иногда может быть по прикусу неровно. То есть, если зубной ряд, он ровный, он может находиться, то есть, верхние зубы должны на 1/3 перекрывать нижние зубы, а у некоторых может так находиться, может так находиться. На самом деле, зубы в ровном зубном ряду, а именно по прикусу могут быть неровные. Чтобы тоже это исправить, тоже... Да, ошол нерсени да түз дейт болай. Момундай түз катарлыгын эмес, алды артыга жылып кеткен дагы астыга чыгарып койсо болот, астыга тартып койсо болот экен да. Тишти караңызчы, кандай гана
мондай офтарга салып өзү адам баласы каалаган жагына жылдыра алат кандай жетишкендик да. Анан жумуш учурунда сизге кандай мындай көргөнүңүз мындай самый мындай тиши аябай чачыраган бир адам келип ушундай түздөгөнгө невозможно учур болобу? Нет, все возможно. Андай болгондо эмес. Нет, все возможно. Все возможно, да? Дарыгерлердин колунан баары келет Баары эмес келет, болот. Анан бий тармагында жүрүп стоматологияга барганда аябай кыйынчылыктар болду. Сиз чыгармачыл адамсыз да негизичи. Анан стоматология мындай тактыкты талап кылган жумуш дегендей. Ну, я сама по себе, я из-за того, что старшая дочь, я чуть-чуть занудная. И этот мой характер, он пригодился как раз в стоматологии. И я, получается, я очень креативный человек. А стоматология, я как раз-таки детский стоматолог. А в детской стоматологии очень требуется креативность, чтобы с ними общаться, там какие-то тоже актерские способности, да, включать. В некоторых случаях там чуть-чуть там подыгрывать что-то, придумывать что-то. И, в принципе, вот это вот мне очень нравится из-за того, что надо вот с детьми работать. Я раньше не любила детей, но сейчас очень сильно полюбила. Азыр учурда көп окуучуларыңыз алдыңыздагы кичинекей окуучу кыздар, жакшы. Анан кичинекей эмес, чоңдор деле бар. У меня замужние есть, у которых дети есть. Были те, которым было за 50. Они тоже хорошо танцуют. Негизи мен угуп калганда жерим бар да, кесиптеш. Ушул бий жаатында жүргөн айымдар бийини таштай албайт дейт. Эгер таштаса какой-то бир стресс ушундай деген нерселерге кирет. Бул нерсе чынбы же бул? Да, потому что там очень сильно прокачивается женская энергия. Когда женской энергии мало, больше просыпается мужская энергия. А когда девушка живет больше с мужской энергией, у нее, конечно, будет вот это вот природное уже дисбаланс, да, идет. И, конечно, девушкам будет тяжело с этой энергией жить. И когда вот в окружении девушки, вы в одной сфере, вы друг друга поддерживаете, вы друг за друга там, каждая вот так сидит, такая, ой, какая молодец, такая классная, очень классно. И, конечно, после этого девушки такие выходят радостные, и этого ему не будет очень не хватать. Баягы аябай бир сонун бийлеп атса алдынан коштоп, ой, сен керемет сонун бийледиң, аябай мыкты, эң сонун деп турса тоже кызга бир өзүнчө энергия берип. А это девушке нужно это каждый день слышать, девушкам комплименты, да, вот девушки же любят ушами, им нужно каждый день слышать поддержку, приятные комплименты, а это они слышат каждый день, так что этого будет им не хватать. Жакшы. Айымдар баягы өз оюн айтып, өзүнүн эмнелер керек болот айымдарга баарын жеткирип кетти. А мырзаларга деле ошондой нерсе керек болот болуш керек. Ну, это в первую очередь физическое. Да. И во-вторых, это, конечно, надо же отвлекаться от стресса. То есть вы каждый день работаете, испытываете стресс, у вас какая-то ответственность, а тут вы никому ничего не должны. Делаете то, что вам хочется, и все. И какая-то часть все равно у вас успокаивается души. Ешпей жуйор бит дегендей болду. Да. Сонун жакшы. Жалпы көрөрмандар мынакей экранга жаңыдан туруп биздин эфирге кошулгандар болсо дагы бир жолу Котман таңыңыздар менен деп кетели. Бизди бүгүн азыр студиябызда бүгүн коногубуз мынакей кереметтүү таланттуу айым Айсулуу айым болду. Айсулуу айым, сизге бир эркин микрофон берели. Камераны карап жалпы жакындарыңызды, досторуңузга, үй бүлөңүзгө бир жакшы каалоо тилеңиз болсун. Так, я даже не знаю, что сказать. Ну, все, кто меня слушает, смотрят, спасибо вам большое за ваше потраченное время, то, что вы с нами. Я желаю вам хорошего дня и, в принципе, приятной жизни, чтобы все в жизни вас устраивало, чтобы все вы успевали, и чтобы это приносило вам удовольствие. Эң сонун, эң мыкты келип бергениңизге чоң рахмат, иштериңизге ийгиликтер болсун. Что позвали, пригласили. Ыраазычылык билдиребиз. Мынакей жалпы айымдар мына ушул айым менен байланышып, өзүңүздүн балансыңызды калыбына келтирип, бий жаатында өзүңүздү сынап, өзүңүздүн мыкты жагынан тарбиялап, дагы бир жакшы ийгиликке жетишем десеңиз, анда мына ушул Айсулуу айымга байланышка чыгсаңыз болот. А биз болсо эфирибизди алдыга карай улантабыз. Кезекти кийинки бир сюжетке берели.